бирок өзүбүздүн ыйгарым укуктарыбызды ылайык эмне колубуздан келген мүмкүнчүлүктүн баарын пайдаланабыз. Керек болсо парламенттин алдынан балким өлкө жетекчисине кайрылсак болот, коомчулуктун көңүлүн бурабыз. Ошондой комиссия түзүлө турган болсо биз баардык мындай мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланабыз да. Азыр эми жаңы президенттен үмүт кылып туралы, ошол кишинин анча мынча аракети менен мына ушундай бир тенденция башталды. Ошол эле Канат Исаев, Садыр Жапаров, Өмүрбек Текебаев, Салянова, могул элдик парламент, Бектур Асанов, бүт баардыгы мына Кунакконов баардыгы ушул саясий мүнөздө соттолгон. Акыркы убакта адамдардын тагдырын, саясатчылардын тагдырын саясий бандиттик топ чечип калган. Мына ушуга биз чекит коюшубуз керек. Анан мен жана парламентте айттым. Эмне үчүн ошолор жооп бербеш керек? Кыргызстандын эң чоң проблемасы бул биздин трагедиябыз. Иштин баарын кылгандарды эң чоң жаза катары биз иштен алып коюп атабыз. Мына биз сени керек болсо иштен алабыз деп. Ал жетишпейт. Биз аларга сабак кылып, анда кийинки келе турган УКМКнын башчысы, прокурор, соттор кой биз саясий заказдарды карасак, кийин элдин алдында жооп берет экенбиз, мыйзам алдында жооп берет экенбиз, керек болсо түрмөгө отурат экенбиз деп коркуп кала турган кылыш керек. Эгер андай болбосо дагылана берет. Эртең Асан кетет, бүгүн Үсөн келет, дагы эле ушундай иш болуна берет. Бул эми түшкө кирбеген бир окуялар менен биздин мындай патриот инсандар соттолуп кетти. Бул туура эмес да. Чай ичип отургандагы сүйлөшүүлөрдү жаздырып алып, бийликти басып аткан деп камап койгон бул кандай? Мына Дастан Сарыгулов агабыз отурат, жанында таяк турат. Ушул кишини ак үйдү баса алат деп 70-тен ашып калды. Бул кишиге ак үйдүн 6 эшигин ачып берип койсоң деле өзү араң келет ак үйгө. Бул киши кантип басып алат ак үйдү? Басып алып эмне кылат бул киши? Эмне кереги бар бизге? Телефондон биз баарын сүйлөшөбүз, достор менен баарын сүйлөшөбүз. Ошонун баардыгын моунтип камап койгон болбойт. Анан силерге рахмат, биз колубуздан келишинче аракет кылдык. Көпчүлүк элибиз мындай кайдыгер болуп жанагы интернетте пикир жазуу менен чектелип атты. Силер жашынбай саясий бандиттик режим менен ачык күрөштүңөр. Мына бул кийин келечекте тарых болот. Мына бизге окшогон жаштар, мына биз эми 30 кырына келдик, келечекте буюрса силерге окшогондорду биз баатырга теңей турган убакыт келет. Бул акырындык менен мына Кудайдын буйругу менен ушундай болуп ишке ашып келатат. Керек болсо мына жаңы президент ушул адилетсиз режим мурда болгонун эске алып туруп, мурда саясий себептер менен соттолгондордун баарын амнистия берип чыгара турган болсо, биз анда дагы ал кишини кош колдоп, коштоп мындай элибиз дагы баарыбыз рахмат айтабыз да. Ошон үчүн силердин маселеңерди биз жөн койбойбуз. Сөзсүз түрдө буга чейин айтып келгенбиз, азыр дагы айтабыз. Мына эми чечкиндүү кадамдарга барып, ушул абактан бошотууга парламент тиешелүү органдарга кайрылып, эртең башкы прокурорду тандап атканда, жогорку соттун судьяларын парламент тандап атканда биз өзүнүн ыйгарым укуктарыбызга жараша аларга койгон биринчи талабыбыз ушул болот. Саясий куугунтуктагы абакта запкы жеп жаткан биздин атуулдарыбызды чыгаруунун баардык мүмкүнчүлүктөрүн карагыла деген чечкиндүү катуу талаптарды коебуз.